Жидегүл Жумабаеванын кубанычында чек жок. Анткени ал Ош шаарынан эки бөлмөлүү батирдин ачкычын колуна алып турган кези. Жаңы эле ремонттон өткөн үйүн келип көрүп жаткан Жидегүл айым мындай жакшылык жышаанды шаар тургундарына Эмаком компаниясы түзүп бергенине ыраазычылык билдирди. Мен бул Эмаком компаниясына 2017-жылдын, 18-жылдын башында кайрылганмын. Кайрылып, ушул 30 пайызын төлөп, 42 метр квадрат үй алганмын 2 жылдык мөөнөт менен. Мына, кудай буюрса, бүт немелер, ванна, раковиналар бүт коюлган, мына эшиктер коюлган, заманбап полдонгон. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, домофондордон бери коюлуп, ушу кудай буйруп, мына ключу колубузга тийип отурат. Эмаком курулуш компаниясы алгачкылардан болуп Ош шаарындагы Уркуя Салиева көчөсүндөгү 10 кабаттуу батирдин имаратын толугу менен бүтүрүп, жашоочуларга ыйгарды. 108 батирдин ээлерине үйдүн ачкычтары тапшырылды. Уркуя Салиева көчөсүндө жайгашкан көп кабаттуу үйдө тургундар үчүн бардык шарттар каралган. Балдар үчүн аянтча, автоунаа коюучу жай каралып, батирлердин ичиндеги шарттарга да тургундар ыраазы. Биз үчүн аябай кубанычтуу күн, себеби Эмаком компаниясынан биз ушул жерден батир алдык элек. Бүгүн ачылыш болуп, ачылыш аземинде бизге албетте ключтөрүбүздү тапшырып жатат. Буюрса, биз үйүбүз бүттүк, батирибизди бүттүк, ремонттору бүттү, баардык шарты менен. Биз ремонт менен алганбыз, 10-этаждан эки комнат, аябай жакшы шарттары. Былтыр күздө ошо балам, кичинекей балам ушул Эмаком компаниясынан үч комната үй алып, анан мына азыр эми ошонун ачылышы болуп турат, ключун берүү аземи болуп турат. Эми мен каалап кетерим, ушул компания өзү мынабу жакшы сөзүндө турган, айткан убагында кылып берип атат. Бул дагы чоң нерсе. Анан бул жерде шарттардын бүт баардыгы бар экен, газдан бери бар экен, отоплениясынан бери бар экен, полный этот ысык суу, муздак суу, вот ушундай баардык шарттары бар экен, условиясы бар экен. Эмаком курулуш компаниясы Кыргызстанда 2017-жылдан баштап ишмердүүлүгүн жүргүзүп келе жатат. Бул аралыкта компания Ош, Бишкек жана Кызыл Кыя шаарларында көп кабаттуу үйлөрдүн куруп баштаган. Бүгүн мына кудай буюрса, көрүп турасыздар, бул Эмаком курулуш компаниясы куруп жаткан үйүн элге, кардарларга тапшыруу аземинде турабыз. Бул көп кабаттуу турак жай 10 кабаттан турат. Бул жерде 108 батир бар, 108 адам үйлүү болду десек болот, жаңы конуш менен үйлүү болуп турушат. Бул жерде 40 метр квадраттан 55 метр квадратка чейин однокомнатныйлар, 55 квадраттан 60 квадрат метрге чейин эки бөлмөлүү батирлер, 65 квадраттан 75-80 квадрат метрге чейин үч бөлмөлүү батирлер. Бизде биринчиден пайыз жок, пайызсыз. Ал жалпы биринчи 30 процентин төлөйт, төлөп туруп эле анан калганын 3 жылга бөлүп төлөө келишиминин негизинде бөлүп беребиз. Эмаком курулуш компаниясы тарабынан учурда Ош шаарында сегиз көп кабаттуу үйдүн курулушу жүрүп жатса, Бишкек шаарында алты көп кабаттуу үйлөрдүн курулуш иштери жүрүп жатат. Ал эми Ош шаарындагы Уркуя Салиева 10-көчөсүндөгү үйдү утурлай, ушул эле көчөдө дагы бир 10 кабаттуу үйдүн курулушу бүтөөр алдында турат. Макбурат Алибаева, Шахрух Иминжанов, Ош бирим жаңылыктары.